بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تعالى'nın жер бетиндеги эң ыйык шаарынын бири болгон Харамайндын эң биринчиси Мекке шаарына дагы бир жолу куш келипсиздер деп айтам. Аллах Таала хазал баладил амин деп. Адамдар өзү тандаган, өзү ат коюп алган эмес, Аллах Таала өзү тандаган. Аллах Таала ушул жерге өзү баладил амин тынчтык шаары деп айткан Мекке шаарына дагы бир жолу куш келипсиздер деп айтам. Бул шаар эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Бул шаар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам төрөлүп өскөн жер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам биринчи жолу ислам миссиясын, пайгамбарлыкты ушул жерден баштап, жалпы ааламга таркалган жер. Бул жердин келгенден бери угуп атсаңыздар керек, харам шаары, харам деп, харам мечити деп эле угуп атсаңыздар керек. Бир жагы биринчи уккан адамга кызыктай туюлушу мүмкүн. Неге харам деп атат деп. Себеп дегенде бизде билесиздер, харам дегенде Аллах Таала харам кылган арак же чочконун эти сыяктуу нерселерди түшүнөбүз. Бирок араб тилиндеги харам деген сөз бул жерде сөздүк мааниси максат кылынган эки тыюу салынган шаар деген максатты билдирет. Эмне үчүн дегенде Аллах Таала башка жерлерден, башка шаарлардан айырмалап бул эки шаарды тыюу салынган шаар деп Аллах Таала өзү ушундай ат койгон. Себеби эң биринчи себеби эмне үчүн тыюу салынган десе, адам баласы үчүн эң оор сыноо болгон дажал чыкканда дажал бүт бардык адамзаттын ар бирин азгырат. Аалымдар да азгырылып кете турган чоң бир сыноо болгон дажал, бирок ушул эки шаарга, Мекке менен Мединага, Харамайынга кире албайт деп айткан. Ошон үчүн эң биринчи тыюу салынган дегендин мааниси дажал кире албай турган тыюу салынган шаар деген мааниде. Ал эми андан кийинкиси тыюу салынган шаар дегени, мына өзүңүздөр ар бир адам ибадатты максат кылып келген адам үчүн Мекке шаарына жөнөкөй кийим менен кирүү тыюу салынган шаар. Сөзсүз түрдө ихрам байлап, ихрам менен ниет кылып кирүү керек. Андан кийин кала берсе, Мекке шаарына келгенден кийин ихрамдагы адамдар болсун, ихрамда эмес адамдар болсун, ал адамдар үчүн Меккеде жөнөкөй башка жерлерде уруксат берилген кээ бир нерселер тыюу салынган. Мисалы, Мекке шаарын бак дарактарын сындырганга, гүлдөрүн жулганга, жан жаныбарларын уулап аңчылык кылганга тыюу салынган шаар. Ошон үчүн дагы харам шаары, тыюу салынган шаар деп айтылып келет. Жада калса, луката деп айтат, арзыбаган бир адамдын жөнөкөй бир нерсеси түшүп калса, ошол нерсени дагы адам уруксатсыз алуу тыюу салынган шаар. Ошон үчүн дагы харам шаар деп, тыюу салынган шаар деп айтылат. Көптөгөн ушул себептерден улам тыюу салынган шаар, харам шаары деп айтылат. Анын ичинде харам мечити деп да ошол себептен айтылат. Көп нерселер тыюу салынган. Жада калса шариатта касас деп коет, худут, өч ал, шариаттагы өч алуу же кайсы бир өкүмдөр Мекке шариятта уруксат бергени менен бирок Меккеде тыюу салынган. Меккенин сыртына территориясына чыгып башка жакта өкүм өткөзүлө турган, өкүм жүргүзүлө турган шаар болуп эсептелет. Бул шаардын ыйыктыгы мына ушул нерсе менен байланат. Ал эми биз азыр бара турган жерлер машаир деп Аллах Тааланын өзү ибадатка тандап алган ыйык жерлерге барып зыяратка бармакчыбыз. Ошон үчүн Аллах Таала Куран Каримде وَمَنْ يُعَذِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ إِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ Кимде ким Аллах Таала ушул ибадатка тандап алган ыйык жерлерди таазим кылса, улуктаса, инна залика мин такваль кулуб, албетте мына ушул таква жүрөктөрдөн деп айткан. Ошон үчүн бул жерлерди зыярат кылуудан максат жана сөзүбүздүн жогоруда айткандай, пайгамбарыбыз жүргөн жерлер, пайгамбарыбыз баскан жер, пайгамбарыбыз ушул жерде пайгамбарлыкты баштаган жер болгондуктан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Меккеде 13 жыл даават кылгандан кийин Мединага Аллахтын буйругу менен көчүп кеткен. Ошол көчөрдөгү болгон окуяларга байланыштуу Меккеде аттын кашкасындай белгилүү болгон Жабалы Саур өгүз тоосу бар. Азыр биринчи зыяратыбыз ушул жерден башталат. Баарыңыздарга белгилүү болгондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Меккеде 13 жыл даават кылып, адамдарды исламга, иманга даават кылып чакырганда көпчүлүк адамдар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кабыл алган эмес, иманга келген эмес. Ошондо Аллахтын буйругу менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Меккеден Мединага көчкөнгө Аллах Тааладан буйрук келген. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзү хижрат кылганга чейин көпчүлүк мусулмандарды, кедей кембагалдарды Меккеден Мединага көчкөнгө уруксат берген. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллахтын буйругун күтүп отурган.
Андан кийин Аллахтан буйрук келгенде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аббакр разияллаху анхуга келип, Аббакр разияллаху анху өкү Меккеден Мединага хижрат кылган. Ал эми ошол хижрат кылардан алдын бир түн мурун Мекке, ошол убакыттагы Меккенин чоңдору, Мекке мушриктери Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды өлтүргөнгө бардыгы келишим жасаган болчу. Ал келишимге шайтан дагы адам сүрөтүндө келип, Пайгамбарыбызды кандай кылып өлтүрөбүз деген кеңешке өз пикирин айтып кеткен. Андан кийин Абу Жахл Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды кандай кылып өлтүрөбүз деген тактиканы үйрөтүп, 12 Курайштын чоң уруусу болгон, ошол 12 чоң уруунун ичиндеги чоң уруулардын ар биринен күчтүү жигиттерди алып чыгып, ар бирине колуна бирден кылыч берип, бардыгы бир убакытта сайып өлтүрсө, эч ким эч кимди жаман көрбөйт, эч ким эч кимден өч ала албай калат деп, ушул пикирди айтканда шайтан дагы ушул пикирге ыраазы болот. Ушунчалык душмандыгы, ушунчалык Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон, исламга болгон душмандыгына, Пайгамбарыбызды өлтүргөнгө ушунчалык жамандыкка шайтан ыраазы болгон пикир кылат. Бирок Аллахтын каалоосу адамдын каалоосунан, махлуктун каалоосунан жогору болгондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга алардын ошол сүйлөшүлгөн сөздөрү, келишимдери баардыгы Пайгамбарыбызга вахий аркылуу жеткизгенден кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга ошол түнү Аббакр разияллаху анху менен Меккеден Мединага көчкөнгө жөнөп баштайт. Ал ошол жерде Пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деп күтүп, эшиктин алдында күтүп отурган адамдарды Аллах тааланын буйругу менен алар эч нерсени көрбөй калат. Пайгамбарыбыз ордуна Али разияллаху анхуну жаткызып, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды ошончо жаман көрөбүз, өлтүрөбүз деп атса дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушунчалык чынчыл, амин, чынчыл экендигин билген үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга көптөгөн аманаттарын коюп, аманаттарын сактачу Пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз Али разияллаху анхуга ошол ким кимдин аманаты болсо ошолордун баардыгын дайындап, ордуна Али разияллаху анхуну жаткызып, андан кийин Пайгамбарыбыз чыкканда алардын Аллах тааланын Пайгамбарыбызга берген мужиза керемети, алар Пайгамбарыбызды көрбөй калышат, уктап калышат. Пайгамбар ошол жерден Ясин сүрөсүнүн окуп 9 аятын ошол жерден окуп чыгып кетет. Андан кийин Аббакр разияллаху анху өкө азыр маңдайыңыздарда көрүнүп турган Жабали Савр өгүз тоосу деп айтылат. Себеби дегенде бул өгүз тоосу деп айтылып калгандыгынын себеби өзү өгүз тоосуна өркөчү окшош, өгүздүн өркөчүнө окшош болгондугу үчүн өгүз тоосу деп айтылып калган дейт. Кайсы бир дагы бир рываяттарда дагы бир версиясында Саур ибни Кахтан деген бир адамдын атына коюлуп калган тоо деп айтылат. Айтор бул тоо ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккеден Мединага көчөрдө Пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деген убакытта Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менен Аббакр разияллаху анху келип жашынган тоо болуп эсептелет. Бул тоодо дагы тарыхта белгилүү болгондой Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менен Аббакр разияллаху анху жашынган убакытта чоң бир Аллахтын мужиза керемети болгон жер болуп эсептелет. Негизи бул жерлерди келип зыярат кылганыбыздан максат ушул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам баскан жерлерин көрүп, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жүргөн жерлерди басып, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам болгон ыйманыбызды күчөйтүп, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам болгон сүйүү мухаббатыбызды ойгото турган нерсе себеп болуш керек. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушул жерге келип жашынганда эмне болгонун, кандай болгондугун кыскача баяндап өтөлү. Бул жерге Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам менен Аббакр разияллаху анху тоонун башында азыр түшкөндөн кийин көрөсүздөр, тоонун башы аябай бийик жер. Ушул жакка Пайгамбарыбыз менен Аббакр разияллаху анху чыгып, чыккандан кийин Аббакр разияллаху анхуну билесиздер, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам көптөгөн хадистерде Пайгамбарыбызды мактаган. Ахлус сүннат ва жамааттын ыктыгатында Пайгамбарыбыздан кийинки үммөттүн эң абзели ким десе, албетте биринчи Аббакр деп айтылат. Андан кийин Умар, андан кийин Усман, андан кийин Али разияллаху анхулар деп катары менен айтылат. Ошонун Аббакр разияллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир өзүнүн мубарак хадисинде эгерде үммөттүн ыйманын таразанын бир жагына коюп, Аббакр разияллаху анхунун ыйманын эгерде таразанын бир жагына койсо, анда Аббакр разияллаху анхунун ыйманы оор келет эле деп айткан да. Ушунчалык ыйманы бекем Сыддык деген наамга татыган Аббакр разияллаху анхунун ошол Пайгамбарыбыз мактаган дагы бир көрүнүшүнөн, жашоодон кичинекей бир үзүндү ушул жерде болуп өтөт. Ошол болуп өткөн окуя Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жанагы үңкүргө кирерден алдын Аббакр разияллаху анху биринчи кирет. Кирип ошол үңкүрдү тазалап, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга зыян бере турган, ыза бере турган нерселердин баардыгын тазалап, ошол үңкүрдөгү тешиктердин баардыгын тосуп, андан кийин Пайгамбарыбызды киргенге уруксат берет. Андан кийин Пайгамбарыбыз кирип, өзүңүздөр көрүп тургандай бийик бул тоо, тоого чыгып чарчап калган Пайгамбарыбыз Аббакр разияллаху анхунун бутуна жөлөнгөн бойдон уктап калат. Ошол кезде
кичине бир тешик ачык калган болот. Ошол жерде Аббакыр разылганы тоспой калганда үчүн ушул жерден бирдемке кирип пайгамбарыбызга зыян бербесин деп, ошол жерди пайгамбарыбызга зыян бербесин деп буту менен тосуп жатып алат. Бир кезде Аллахтын каалоосу менен ошол кээ бир рубаяттарда жылан дейт, кээ бир рубаяттарда чаян деп айтылат. Аббакыр разылганынын келип путун чаккан. Ошол кезде бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам уктап аткандыгын көрүп, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын уйкусун бузгусу келген эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушунчалык болгон сүйүү мухаббатын ошол жерде бир көрүнгөндүгү, Аббакыр разылганынын ыйманы өзүнүн жанынан да пайгамбарыбызды артык көрө алгандыгынын бир көрүнүшү ошол жерде болот. Ушунчалык жан чыдагыс ооруга чыдай албай отурган Аббакыр разылганынын жан чыдагыс жанагы заардан чыдабагандыктан Аббакыр разылганынын көзүнөн аккан жаш пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын мубарак жүздөрүнө агып кетет. Ошол кезде Аббакыр разылганынга пайгамбарыбыз ойгонуп кетип, эмне болду сага ай Аббакыр десе, билбейм я Расулллах, мени бирдемке чакты окшойт дейт. Ошол кезде пайгамбарыбыз туруп, ошол жерде пайгамбарыбыз өзүнүн колуна дем салып, андан кийин пайгамбар түкүргү менен сүрткөндөн кийин Аббакыр разылганынын өзү рыбаят кылып айтат, мени эч нерсеси чакпагандай айыгып кеттим дейт. Мына ушундай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам болгон урматсый мухаббат кандай жогору экендигин ушул жерде бир көрсөткөн окуя болгон. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды өлтүрөбүз деген жанагы адамдар андан эртеси чыгып алып пайгамбарыбызды 3 күнгө чейин издеп таппайт, издешет. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушул жерде 3 күн бою ушул жерде жашынып турган. Алды Мединага чейин издеп барышкан. Бирок пайгамбарыбызды алар таппастан кайра келгенде кээ бир ошол издеп жүргөн жамааттын ичинде балким ушул тоого да жашынып жаткан болушу мүмкүн деп ушул жерге чейин келишет да. Алардын анчалык издегенинин себеби пайгамбарыбызды таппай жоготуп алгандан кийин ким пайгамбарыбызды өлтүрүп келсе же башын алып келсе 100 кызыл төө деп айтылат. Ал убакыттагы 100 кызыл төө деген азыркы убакытта эң кымбат машине кайсыл болсо азыркы убакытта ошол убакыттагы кызыл төө ошого барабар болгон. Ошондойдон 100 төө деп айтылган болду. Ошон үчүн бардык ошончолук издешип, ушул тоолордун башына чейин издеп жүрүшкөн. Бирок Аллахтын каалоосу бийик, Аллахтын коргонушу жогору болгондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды ушул жерге келишкен убакытта Аббакыр разылганынын айтат, эгерде бирөөсү кичине бир аз эңкейгенде анда бизди көрүп калмак дейт да. Ошол убакытта пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушул Аббакыр разылганынга ла тахзан дейт. Сен кайгырбагын, инналлаха маана, албетте Аллах таала биз менен дейт. Ошол кезде Аллах таала аят түшүрүп, "Сани иснейнин изхума фил гар, из якулу ли сахибихи ла тахзан, инналлаха маана, фа анзалаллаху сакинатаху алейх" деп, Аллах таала ошол кезде "Сен кайгырбагын. Биз бул жердеги эки адамдын үчүнчүсү Аллах биз менен албетте. Аллах тааланын каалоосу жогору бийик турат" деп Аббакыр разылганынга "Сен кайгырба" дейт. Ошол кезде Аллах таала Аббакыр разылганынын жүрөгүнө бейпилдик берген, бейпилдик түшүргөндүгү тууралуу аят түшөт андан кийин. Ислам баскан жерлерин, биздин ушундай мусулман болуп иманга келип, ушундай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам үммөт болуп калганга, пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн башынан кандай кыйынчылыктарды өткөзгөндүгүнүн бир көрүнүшү, чын баягы кыргызда айткандай миң уккандан бир көргөн дегендей, өзүбүз көрүп пайгамбарыбыз башынан кандай кыйынчылык өткөн, кыйынчылыктардын бир күндүк бир үзүндү бир сыяктуу. Адамдардын ушул жака чыгып баратканын карасаңыздар, арасында карып калган адамдар дагы бар, башкалар дагы бар. Булар эмне максатта бул жака баратат? Булар ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам болгон сүйүү, урматы, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жаткан жерин, пайгамбар жашынган жерди, ошол жерди көрөм, билем деген максатта бараткандар. Биз дагы зыяратыбыздан максат ошол. Ошон үчүн бул жерге келгенде жана жогоруда айткандай, Аллах тааланын чоң кереметтери болгон. Андан кийин ошол пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деп келген ошол жамаат келгенде, Аллах тааланын кудурети менен ошол үңкүрдүн алдына чоң бир жөргөмүштүн желеси курулуп калат. Курулуп, андан кийин ошол жөргөмүштүн алдына бир куштун уяасы жумурткасы менен ошол жерде туруп калат. Ушул жерде болгон окуя. Ошондо алар жөргөмүштүн желеси бузулбаган болсо, адам бул жака кайдан кирмек деп кайтып кетишет. Ошондо жана Аббакыр разылганынга ошол маалда кайгырганын айтат да. Ушунчалык пайгамбарыбызды эми көрүп калышат окшойт. Пайгамбарыбызды ушунчалык зыян жетип, пайгамбарыбызды өлтүрүп коебу деген кайгыруу ушунчалык кайгыргандыктан Аллах таала жана жогоруда айткан аят түшүрүлгөн да. Ла тахзан инналлаха маана деген. Кайгырбагын, Аллах биз менен деп айтылган. Анан бул жерде 3 күн бою жашынып жаткан. 3 күн бою жашынып жатканда Аббакыр разылганынын кызы Асма деген, Асма разыяллаху анха ушул 3 күн бою пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам менен Аббакыр атасына тамак ташып турган. Ошол кезде айтылат, ушул мынул азыр биз көрүп турган шаар болуп катталып калган жерлердин жолунда чөл болгон, кум болгон.
ошол убакта биз менен ким келип кетип атканын билип калбасын деп Асма разыялланху Аббакыр менен пайгамбарга тамак алышып кеткенде жанагы аркадагы койчу Асма энесинин изин жашырып кой жайып турчу дейт да. Кайрадан тамакты алып түшкөндөн кийин ал кайрадан изин жашырып кайра аркасынан келип койду жазып изин жашырып турчу дейт. Ошол 3 күн бою пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менен Аббакыр разыялланхуга тамак ташып Меккедеги болуп аткан кабарларды жеткизип тургандыгы үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Асма разыялланху зуниқатайн эки кур ээси деген наам берген. Неге дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менен Аббакыр разыялланху атасын алып келаткан тамагын жашырып ичине бир эме менен байлап белдик менен андайын үстүнөн билинбей турган кылып дагы бир демке менен байлап жүрүп тамак ташыган да. Ошон үчүн эки кур ээси деген наам берилген. Андан кийин бул жерден Аббакыр разыялланху менен пайгамбарыбыз ошол убакыттагы адамдардын ушунчалык адамдык сыпатка ээ болгондугун дагы бир көрүнүшү болот. Ошондо Абдуллах ибне Урайкыт деген бир кишини пайгамбарыбыз менен Аббакыр разыялланху келишим кылып жалдайт ал кишини. Биз 3 күн бою ушул жерде жашырабыз, жашынып жатабыз. Ушул жерде 3 күндөн кийин сен биз Меккеден Мединага сапар кыла турган төөнү жетелеп келесиң дейт. Ал киши ошолго макул болуп келишим кылат. 3 күндөн кийин жанагы Абдуллах ибне Урайкыт деген киши пайгамбар салам Аббакыр разыялланхуну алып андан кийин ошол киши жол көрсөткөн киши болуп эсептелет. Пайгамбар менен Аббакыр разыялланхуну алып азыркы Кызыл деңиздин жээги менен Меккеден Мединага сапар кылып жөнөйт. Ошол кезде жана айткандай 100 кызыл төө ким тапса пайгамбарыбызды же ким пайгамбарыбызды башына алып келсе 100 кызыл төө деп ушунчалык чоң суммадагы нерсе коюлса дагы ошол убакыттагы адамдардын келишим болгондон кийин келишимди бузбастыгына чоң бир көрсөтүлгөн далил ошол сахаба балким пайгамбарыбыз менен Аббакыр разыялланху ага берген ижары балким аз эле акча болгон 100 кызыл төө деп атса дагы ал менен келишим жасагандыгы үчүн ошол келишимди бузбастан Меккедеги курайш мушриктерине пайгамбарыбыз менен Аббакырды жашынып жатканын айткан эмес 3 күн болсо дагы айтпастан андан 3 күндөн кийин келишим боюнча келип пайгамбарыбыз менен Аббакыр разыялланху ушул жерден алып Меккеден Мединага хижрат кылып жөнөгөн. Пайгамбарыбыз бир жума бою жолдо хижрат кылып Меккеден Мединага барат. Андан кийин жолдо баратканда дагы бир топ окуялар болгон. Пайгамбарыбыз бир жума жол бою. Сиздер мына кече келатканда өзүңүздөр автобус менен ичинде салкын кондиционер менен ушундай жерде келдик. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам башынан кандай кыйынчылыктарды өткөзгөн. Бир жума бою ысыкта төө менен сапар кылган пайгамбарыбыз. Аллах Таала кудуреттүү зат эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды Меккеден Акса мечитине апарып, Аксадан 7 кабат асманга алып түшүп келген кудуреттүү пайгамбарыбыз Аллах Таала пайгамбарыбызды деле бир убакытта Меккеден Мединага апарып коюшу мүмкүн эле. Бирок сиз менен бизге үммөткө сабак болуш үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ар бир максатка жетиш үчүн сөзсүз себеп кармачылыгынын бир тартибин көргөзгөн. Бул дагы бир кошумчалап айта турган нерсе, бул азыркы Өгүз тоосу Меккенин түштүк жагында жайгашкан. Ал эми билесиздер, Медина Меккенин түндүк жагында жайгашкан болчу. Пайгамбарыбыз ошол максатка жетүү үчүн кандайдыр бир тактика колдонуштун, кандайдыр ыкмаларды колдонуш керектигинин дагы бир сабагы пайгамбарыбыз түштүк жака келип жайгашкан. Ушул түштүктү келип жашынып, андан кийин түндүккө адамдар дайым барып жүргөн жолдон башка жол менен Меккеден Мединага көчүп кеткен. Бул жерде ошол биз үчүн эң алына турган сабак, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, мына адамдар эң чокуга чейин чыгып бараткан жолду көрдүңүздөрбү? Адамдар ошол жакта жайгашкан, ошол чокуда жайгашкан дейт. Ошол жака чыгып 3 күн бою ташып турган жанагы Асма энебизге, андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам кандай кыйынчылыктар менен ушул жерде 3 күн бою жашынып, андан кийин түшүп жөнөгөндүгү жөнүндөгү биз үчүн алына турган сабактар. Андан кийин бул жерде Аббакыр разыялланхунун жанагы жогоруда алып өткөндөй пайгамбарыбызга үчүн өзүнүн жанын бергенге даяр болгондугунун окуясы. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир хадисте айтат: Умар разыялланхуну билесиздер, дайым Аббакыр разыялланху менен сооптуу иштерде жарышып келген. Умар разыялланху рыбаят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: силердин эч бириңер толук мусулман боло албайт качан силер мени өзүңүн жаныңардан, өзүңөрдүн бала чакыңардан, баардык адамдардан өзүңөр артык көрө алмайынча толук ыймандуу боло албайсыңар дейт. Ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан окуясынын бир тастыкталган нерсеси Умар разыялланху пайгамбарыбызга келип: «Я Расулуллах, мен сизди жакшы көрөм» дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам келип айтат: «Мен өзүмдүн балдарыман, жанымман, байлыгыман, баардык нерседен сизди жакшы көрөм» дейт. Ошол кезде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Умар разыялланхуга карап: «Өзүңдүн нафсыңанчы» дейт, «өзүңдүн жаныңанчы» дейт. Умар разыялланху ошол жерде ойлонуп туруп калат. Ал сахабалар ушунчалык чынчыл болгондуктан
эгер бизден бирөөсү мени жакшы көрөсүң десе балким көңүл үчүн да ооба дешибиз мүмкүн эле. Бирок Умар разылык анху чыныгы чынчыл ошо сахабалар ыйман ошондой бекем сахабалар пайгамбар саламдын берген суроосуна ойлонуп туруп калат. Чындап эле мен өзүмдүн жанымдан артык көрө аламбы деп ойлонуп туруп калат. Ойлонуп Умар разылык анху мен киммин дейт. Мен бир пендемин дейт. Бул пайгамбарыбыз Аллахтын тандап алган акыркы эң акыркы пайгамбары. Эгер мен эртең өлсөм киммин? Ал эми Умар пайгамбарыбыз болсо, жер жебей турган пайгамбарыбыз. Кыямат күнү жалпы үмүттү шафаат кыла турган пайгамбарыбыз. Бардык пайгамбарлар нафси нафси. Мен өзүм өзүмдөн убакытта үмүттү шафаат кыла турган пайгамбарыбыз болсо деп ойлонуп ошол ой толгоолор менен пайгамбарыбызды өзүнүн жанынан дагы артык көрүш керек экендигин түшүнүп, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды артынан барып кучактап ыйлайт. Ошол кезде пайгамбарыбыз Умарга карап, "Ал ана я Умар" деген. Мына сен азыр ыйманың толук болду дейт. Ал эми Аббак разылык анху болсо бул суроону бербестен туруп пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга өзүнүн жанын курбандык кыла билген ыйманы ошондой бекем саха болгондуктан сыддык деген наамга ээ болгон. Ошон үчүн азыркы күндө биз бул жерлерде басканыбыздан максат пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон ыйманыбызды бекемдеп пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон сүйүү мухаббатыбызды ойгото турган нерселер. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон азыркы күндө канчалаган жаман сөздөр айтылып атканда, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга кандай ызалар айтылып аткан убакытта ар бир момун мусулман өзүбүзгө өзүбүз суроо берели. Канчалык деңгээлде пайгамбарыбызды жакшы көрө алдык? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга айтылып аткан сөздөрдү канчалык деңгээлде кабыл ала алдык? Канчалык деңгээлде ошол нерселерге каршы бир жооп айта алдык? Же кайсы бир деңгээлде кандай сезим пайда болду? Ар бирибиз Аллах менен өзүбүздүн ортобузда аныктап тактала турган нерсе. Ошон үчүн бул жерлерден жүргөн максат пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон дагы бир ушундай пайгамбарыбыз жүргөн жерлерде жүрөбүз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга салават айтыңыздар. Саллаллаху алейхи ва саллам. Азыр жана жогоруда пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын Аллах тааланын берген чоң мужизаларында болгондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккеден Мединага барганга чейин дагы көптөгөн чоң бир мужизалар болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам жолдо баратканда бир жерге токтоп, ал жерге келсе жей турган, иче турган эч нерсе жок. Бир жолдо бир чатырдын ичинде бир кемпир отурган болот. Ал кемпир келген коногуна бере турган эч нерсеси жок болот. Ошол кезде пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам ошол жерде турган бир эчкини алып кел дейт. Ал сүт чыкпаган ошол эчкиден пайгамбарыбыз сааганда сүт чыгат. Ошол сүт чыгып ошол жерде пайгамбарыбыз андан Аббак разылык анху ошол жерде конок болгондон кийин ошондой Аллах тааланын пайгамбарыбызга берген чоң бир мужиза кереметин көргөндөн кийин ошол жерде жанагы аял ыйманга келет. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламды жанагы издегендер 100 кызыл төс коюлгандан кийин аларды тынч койгон эмес. Андан кийин ошол пайгамбарыбызды дагы бир жерден болсо бир жерден табылып калат деген үмүт менен издеп Сурака ибн Малик деген сахаба ал кезде ыйманга кире элек болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам менен Аббак разылык анху жолдо бараткандын аркасынан ат жан жетип келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламга аз калганда Аллахтын дагы бир чоң бир мужиза керемети ал Сурака ибн Маликтин атынын туягы кумга батып баса албай калат. Ошол жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам Аббак разылык анхуга айттырат: "Бул Суракага эмне керек экен айтчы" дейт. Десе ушул акча ушул жогоруда айтылган кызыл төө ушуну ушул жака чейин алып келген деген көрүнүп турат. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам Аббакр разылык анху айттырат: "Сурака ибн Маликке айт" дейт. Ошол убакта Кисра деп азыркы перстердин дүйнөдөгү эң чоң державалар Рим менен перстер болуп турган ошол кезде. Ошол перстердин падышасынын Кисранын колундагы алтын белектери алын буюмдары ушул Сурака ибн Маликке берилишин каалайбы дейт. Десе ал жерде ошол төөдө кичинекей жерде аты менен кумга батып турган кичинекей бир адам кантип ошондой бир чоң падышанын белек тагынчактары белектер мага берилсин деген бир ой кетет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам убада кылат: "Сен эгерде ушул жерде калсаң келечекте ошол падышанын алтын белектери белектери сага ыйгарылат" дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын дагы бир келечек жөнүндө Аллах таала тарабынан чыныгы пайгамбар экендиги тастыкталган бир окуя. Кийин пайгамбарыбыз дүйнөдөн өткөндөн кийин Аббак разылык анху халифалык кылып, андан кийин Умар разылык анхунун халифалыгынын убагында азыркы ошол убактагы перстер кулап ислам жетип ал жактагы бардыгы мусулманга айланып, ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам кабар бергендей эле Кисранын
ошол белектери, кымбат баалуу алтындары бизче айтканда ол жого алынып келинет. Ол жого алынып келгенден кийин Умар Разылханху пайгамбар саламдын ошол сөзүн эстеп, Сурака ибни Маликти таптып чакырып келет. Чакырып келип, ошол жерде пайгамбар салам уада кылынган нерсени тартуулайт. Ошол жерде ошол Сурака ибни Малик ал кезде иманга келип мусулман болуп калган пайгамбар саламдын ошондой нерселерди өткөзгөндүгү, пайгамбар саламдын уадасы хак экендигине ушунчалык ыйлап, өзүн токтобастан ушунчалык көз жаш алып ыйлаган. Андан кийин кайра биз өзүбүз бул Меккеге кайта турган болсок, азыркы сиздер менен биз бара турган жер бул Арафат болуп эсептелет. Арафат өзүңүздөр билесиздер, ажылыктагы ажылыктын эң негизги ибадаттын рукуну, ажылыктын эң негизги баштала турган ибадаттын түркүгү болуп эсептелет. Биз бара турган жерди кыскача тааныштырып айта турган болсок, Арафат эмне үчүн Арафат деп айтылып калган десе, Арафат бул арабчадан алынган арафа, таанышып билди деген маанини айтылат дейт. Эмне үчүн ошол таанып билишүү деп айтылып калган десе, Арафаттын биринчи бир тарыхый версия катары, тарых катары айтылып келет. Адам ата менен Ава эне шайтандын азгыргына азгырылып жер бетине түшүрүлгөндөн кийин узак жылдар бирин бири таппастан издеп жүргөн дейт. Кээ бир тарыхтарда адам атаны азыркы Индия жарым аралына, аны Ава энебизди азыркы мына Сауд Аравия жарым аралына түшүрүлгөн деп айтылат. Андан кийин узак жылдар бою издеп табышпай жүрүп, ушул Арафатка келгенде ушул жерде табышкан деп айтылат. Ал эми андан дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын Имам Ахмадтын Муснад хадис топтомдорунда келген хадиске таянсак, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абдуллах ибн Аббастан рываят кылган хадисте айтат: пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Аллах таала адам атадан жана адам атанын кийинки акырет күнүнө чейин келе турган бүт бардык рухту жараткандан кийин, Аллах таала ар бир рухтан мисак, келишим, ант берип алган дейт. Билесиздер, биздин ата бабаларыбыз качантан бери мусулмансың десе, ал мисактан бери мусулманмын деп айткан деп айтышат. Ошол ал мисак сак, ошол келишим ар бир Аллах таала Куран-ы Каримде айткандай, Аллах таала Куран-ы Каримде алясту би раббикум, мен силердин жараткан раббыңар эмесминби деп Аллах таала кайрылганда, калу бала раббуна, бардык ар бир рух сиз менен биз ошол кезде Аллахтын алдында албетте сен биздин жалгыз жаратуучубуз деп ант бергенбиз. Бардык адамзаты, адам атадан баштап акырет күнүнө чейин келе турган бүт бардык адамзаттын руху ант бергенбиз. Мына ушул ант берген жер ушул Арафатта болгон дейт. Ошон үчүн ар биринчи жолу рух өз Раббысын таанып билген жер болгондуктан Арафат деп айтылып калган дейт. Ошон үчүн эгерде ушул эки хадисти бириктирип маанисин карап көрө турган болсок, Аллах таала ошол биринчи жолу адам атаны жараткандан кийин ар бир рух ант берген жерге кайрадан адам ата менен Ава эне жерге түшүрүлгөндө ушул жерден табыштырып атат. Ошон үчүн ушул жерге келип табыштырып, ошондон дагы бир Арафат болуп калгандыгынын себеби. Экинчиси, Арафат ажылыктын эң негизги биринчи баштала турган ибадаттын негизи болуп калган дагы бир себебин карап көрө турган болсок, Аллах таалага ар бир пенде кулчулук кылып, лаббайк аллахумма лаббайк деп эхрамыбызды ороп, эхрамыбыз бизге бир караганда ал эхрам биздин кепинибиз сыяктуу. Чөнтөгү жок. Аллах таалага өзүбүздү тапшырып, Аллага тоба кылып, бенденик кылып, билип билбестен кылган күнөөлөрүм болсо кечиргин, эгер азыр жанымда алсаң, мен азыр даярмын деген максатта өзүбүздүн кепинибизди тирүүлөп кийип келген сыяктуу ажылыктын эң негизги баштала турган ибадаты болуп эсептелет. Ошон үчүн дагы Аллах таала ошол келишимибизди кайрадан жаңылап, Аллах таалага кулчулугубузду моюнубузга алып келгендиги үчүн Аллах таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадистерде айткандай, кайрадан бейишке кайта турган, кайрадан бейишке кирүүгө мүмкүнчүлүк ала турган улуу сооптор убада кылынган ибадат болуп эсептелет ажылык. Ошон үчүн пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам хадистерде айтат: "Ал хаджул мабрур, кабыл болгон ажылык, лейса лахул жаза илля жанна", Аллах таала тарабынан бериле турган бейиш, белек бул бейиш деп убада кылынган улуу сооп бул ажылык. Ошон үчүн дагы ажылыктын биринчи амалы ушул Арафаттан башталат экен. Анан бул Арафаттан ушунчалык күнөөлөрдүн кечирилип аткан ушундай бир ыйык күндө шайтан үчүн эң кор болгон күн болуп эсептелет.
себеби дегенде өзү менен кошо дозок алып кеткенге канча жылдап кандай-кандай күнөөлөрдү азгырып жасатканы менен Аллах Таала белгилүү бир убакытта кечирип салган үчүн ушунчалык шайтан үчүн кор болгон күн болуп эсептелет. Ал эми бул жердин ыйыктыгы, бул жердин фазилети бир жылда бир убакытка гана таандык болуп эсептелет. Ошол убакытта гана ушул арафаттын фазилети пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткандай ахаббу дуа илаллахи аддуа уямул арафа, Аллах Таалага эң сүйүктүү жагымдуу дуалар бул арафат күнү кылынган дуалар деген. Ошон үчүн биз азыр бул жерлерге келгенден максат алдын ажыга келген адамдар болсо ошол ажыга келгендеги Аллахым ажыгымды кабыл кыл деп эстеп, ал эми ажыга келе элек адамдар болсо Аллахым бизди дагы өзүңдүн исламдагы эң чоң фарздар, беш фарздын бири болгон ажылыкты амалын аткарып кеткенге насып кыл деп ушул жерге келип дуа кылып кетебиз. Албетте азыр бул жердеги баары дуа кылыштыгыбыз ал арафат күнүндө кылынган дубадай эмес. Ал жерлерди көрүштүгүбүз Аллахым насып кыл ажылыкты келип аткарып кеткенге, ажылыктын амалдары кандай болгонго бир Аллах Тааланы бизге даярдык болуп эсептелет. Ошон үчүн сиздер менен биздерге дагы бир жолу эскертип айтам, бул ыйык жерлерге Аллах Тааланын өзү тандап алган шаарга жөн гана келип калганы жокпуз. Аллах Таала өзү тандаган, Аллах Таала өзү каалаган, Аллах Таала өзү чакырган адамдар гана бул жака келе алгандыгы үчүн ошон үчүн азыр ушул жерге келип Аллахтын өзүнүн үйү болгон Байтуллах Каабаны зыярат кылып, умра ибадатын аткарып, кичи ажылыкты аткарып, бул жерде ушул жерлерде жүрүштүгүбүз бул Аллахтын чакырыгы, Аллахтын конокторубуз. Ошон үчүн бул ар бир бул жерде болуп аткан нематты Аллахтан ушунчалык чоң берилип аткан немат экендигин баалап, Аллахка көп көп шүгүр кылалы. Ар бир баскан жүргөн жерлерибиз жогоруда айткандай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям төрөлүп өскөн жер, 53 жыл ушул жерде пайгамбарыбыз өмүр сүргөн жер. Ошон үчүн ар бир баскан жерибизде пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга көбүрөөк салават айталы, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды көбүрөөк эстейли. Балким бир жерде басып бараткан болсок, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам басып бараткан изге менин кадамым туш келгендир деп ойлойлу. Эгер бир жерде отурган болсок, пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам отурган жерде отургандырмын деген бир сезим бололу. Эгерде сажда кылсак, чекебиз жерге тийип пешенебиз, балким пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын чекесин койгон жерде мен чекем коюп тургандырмын деген сезим менен жатсак турсак, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам көбүрөөк салават айтып, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды көбүрөөк эстейли. Саллаллаху алейхи ва саллам. Азыр биз бараткан жол туура ушул Арафат жолуна алып бараткан жол. Ал эми азыр сиздер мына оң жагыңыздарда көрүп турган зданиялар бул ушул Мекке шаарындагы Уммул Куро атындагы чоң университет болуп эсептелет. Уммул Куро дегени Аллах Таала Куран Каримде азыркы Мекке шаарынын үч атын зикир кылган: Мекка, Бакка анан Уммул Куро деп. Биринчи ошол Бакка деген, анан Мекка анан Уммул Куро деген үч аты зикир кылынган. Ошол Меккенин бир атына коюлган дүйнөлүк эл аралык чоң университет бар. Устазыбыз Чубак ажы дагы ушул жерде окуп бүтүргөн. Ушул университет бар, Уммул Куро деген университет, Меккенин бир атына коюлган университет. Уммул Куро дегени айылдардын энеси деген мааниде. Тагыраак айтканда, балким Адам ата менен Ава эне ушул жерден жолугуп, адамдын жасоосу ушул жерден уланып баштагандыгы үчүн балким ошол айылдардын энеси деген дагы бир Меккенин аты болуп эсептелет. Ушул азыркы жана жерден башталат, ушул жерге чейин келет. Ал эми азыр мына сиздер көрүп турган мына биз чыгып бараткан мына знактар, белгилер, бул биз мына харамдын территориясынан азыр сыртка чыктык. Ал эми жана жогоруда айткандай тыюу салынган эрежелер ушул шаардын ичинде болот. Ал эми азыр бул жерден чыкканыбыздан кийин жөнөкөй эле жер сыяктуу, биздин тагыраак айтканда Кыргызстан менен башка жердин айырмасы балким жок эле сыяктуу жерлер. Азыр мына ушул университеттин ал башталгыч жагы, курулуп аткан жагы, бул жагы мына главный кирип аткан эшиги болуп эсептелет. Бул университетте жалпысынан 27 000 студент бар ушул азыркы турган ушул жерин университеттин өзүндө. Ал эми жалпы бул университеттин башка филиалдары жалпы кошулганда 80 000 студент болуп эсептелет. 20 ашык факультет бар, анын ичинде ошол шарият факультети, андан кийин дават факультети сырттан келген студенттер үчүн көбүрөөк окуган факультет болуп эсептелет. Негизи бул университет тагыраак айтканда биздин тил менен айтканда светский университет болуп эсептелет. Ичинде башка дагы тармактар, башка кесиптик тармактарды камтыган чоң университет болуп эсептелет. Азыр мен дагы ушул жерде окуйм. Азыр жана харамдан чыкканыбызда дагы бир дагы эске келген нерсе, азыр жогоруда айткандай харам эмне үчүн харам деп айтылып калган десек, бул харам тыюу салынган шаарга ыймансыздар кирүүгө мүмкүн эмес деген шаар.
Өзүңүздөр билесиздер, жолдо келаткандарды деле байкасаңыздар керек. Меккеге бир 3 километр, 5 километр калганда чоң жазуулар келет. Мамнуу духул гайр муслимин, мусулман эместер кирүүгө мүмкүн эмес деген чоң жазуулар келет да. Бул ошол бул дүйнөдө Аллах Таала ыймансыздардан башка ыймансыздарды кирүүгө тыюу салынган шаар болуп эсептелет. Бир караган адамга Аллах Таала Куран-ы Каримде إِنَّ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا لَا تُفَتَّحُ لَهُمُ أَبْوَابَ السَّمَاءِ وَلَا تَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخَيَاطِ деген аят келет. Аяттын маанисинде Аллах Таала айтат: Аллах Таала биздин аят белгилерибизди жалганга чыгаргандар жана аларга текебеллик кылып ыйманга кирбестен текебеленгендер үчүн асман эшиктери ачылбайт деген. Алардын айтагыр айтканда алардын кылган амалдар асманга көтөрүлбөйт дейт. ولا يدخلون الجنه алар бейишке кирбейт. Аллах Таала ушул жерде мажазил мурсал кылып айткан бир аят келет. Тө ийненин көзүнөн өтмөйүнчө ыймансыздар бейишке кирбейт дейт. Хатта ялжал жамалу фи самил хаят ошол жамалды мажаз маанисин алганда тө ийнеден көзүнөн өтмөйүнчө бейишке кирбейт деген маани чыгат. Ал эми хакыйкый маанисин алганда кээ бир алымдар айтат, бул жамалдан максат хаблус сафинатул галида деген чоң бир кемени байлаган жана кемердин якерин байлап койчу, кемени жылып кетпес үчүн жээкке байлап турган чоң илгери аркан, кандай чоң аркан болсо ошол аркан деп айткан. Ошол чоң аркан ийненин кичинекей ийненин көзүнөн өтмөйүнчө ыймансыздар бейишке кирбейт дегени, качан алар ыйманга кирмейинче бейишке кирүү мүмкүн эмес деген. Эми ошол сыяктуу дагы Меккени бир караган адам үчүн Мекке бул бейиштин босогосу сыяктуу. Ошон үчүн бул жерге келип калганыбыз жөн жерден эмес. Аллах Таала өзү тандаган, каалаган инсандар ушул жерде жүргөнүбүз үчүн дагы Аллах Таалага көптөгөн шүгүрлөрдү айтабыз. Аллах Таалага көптөгөн ушул берген нематтарына шүгүр кылабыз. Себеби дегенде Аллах Таала Куран-ы Каримде айтат: "Ла ин шакартум ла азиданнакум". Эгерде шүгүр кылган болсоңор, албетте мен бул силерге мындан да бул берип аткан нематтарымды ашырып берем, артыгы менен берем дейт. Лайн кафартум дейт, Аллах Таала ант ичип айтат, эгерде ушул берип аткан нематтарымды, ушул жакшылыктардын эгерде кадырына жетпесеңер, ушуларды баалай албасаңар, ла инна азаби ла шадид, анда менин азабым каттуу деген. Ошон үчүн ушул жерлерде жүргөндүгүбүз, ушул жерлерди көргөндүгүбүз биздин Аллах Тааланын чакыруусу менен келгендигибиз. Ушундай ыйык жерлерде жүргөндүгүбүз үчүн өзүбүздү мурунку билип билбестен кылган күнөөлөрүбүзгө тоба кылып, өзүбүзгө, бала чакабызга, элибизге, журтубузга, жалпы эле адамзатка, мусулмандарга дуа кылып, өзүбүздүн жаман адаттарыбызды таштап, Аллах Таалага чыныгы тоба кылган абалда кайтышыбызды Аллахтын баарыбызга насип кылган болсун. Жасаган кыйын аракетин, ар бир аткарган нерсесин, ар бир айтып аткан сөзүн баардык сахабалар көрүп туруш үчүн пайгамбарыбыз төө менен жасалган деп айтылат. Анан эми пайгамбарыбыз салам: "Худу анни манасикакум", менден толук ажылыктын амалдарын алып калгыла деген. Балким мен келерки жыл силер менен көрүшпөй калаттырмын деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткандай эле өзү ажылык жасап баргандан кийин 2 айдан кийин дүйнөдөн кайткан. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менден толук ажылык амалдарын үйрөнүп калгыла деген. Андан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ошол жерден пешин намаз менен аср намазын бириктирип оккандан кийин төөсүн минип, мына азыр биз келаткан ошол Рахман тоосу, Арафат тоосу деп негизи ушул тоону максат кылышат. Арафат чындыгында бул өрөөндүн ичи. Азыр мына көрүп тургандар, мына чоң-чоң сары знактар турат. Бул ошо знак бүт бардык пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Арафат өрөөнүн толугу менен чекин көрсөтүп кеткен. Чектерин. Эмне үчүн көргөзгөн десе, пайгамбарыбыз айтат: "Кимде ким ажылыкка келип, ошол чектин ичинде турса, Арафат болуп эсептелет" дейт. Кимде ким атайын канча миң километр алыстан келсе дагы, ошол чектин сыртында калса, ажылык Арафат күнү. Ал ажылык ажылык болбой калат деген. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам "Ал хаджу арафа", ажылык бул ушул Арафаттан башталат деп ушул жерди көргөзүп кеткен. Толугу менен чегин көрсөтүп өтүп кеткен. Азыр сиздер көрүп тургандай бул Арафатта жана жогоруда айткандай бул ар бир адам, ар бир рух Аллах Таалага ант берген жерге келдик. Ошон үчүн мурунку өткөн салаф алымдардан эң биринчи адам баласынын мекени ушул жер деп айтылат. Ошол жерге, ошон үчүн бул жерге келүүбүздөн максат ажыга келе электер болсо Аллахым ажылыкка насип кылгын, ошол чоң улуу убада кылынган сооптор менен бизге дагы насип кылгын деп дуа кылабыз. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн дагы бир мубарак хадисинде айтат: "Кимде ким ажылыкка келип, ажылыкты бузукулук кылбаса, урушуп талашпаса, ажылыктын шарттарын толук бузбастан аркыла турган болсо, яуду кайомин валадатхи уммуху", дейт.
жаң энеден төрөлгөндөй наристедей болуп күнөөдөн жуулуп арылып кайтат деген. Ошондой улуу сооп аткарыла турган жердин эң чоң ордосу болуп эсептелет. Бул жерден башталат. Бул жерден азыр сиздер көрүп турган тоонун чокусунда көрүп турасыздар, ак дубал курулуп турат. Адамдардын баардыгы ошол жака чыгып баратат. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам тарыхта белгилүү болгондой, ал тоонун үстүнө чыккан эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ошол жанагы мечитте, Намира мечитинде намазды окуп бүткөндөн кийин төөсүн минип келип, чоң бир таштын жанында күн батканга чейин кыбланы карап дуа кылып турган дейт. Ушунчалык көп дуа кылгандыктан сахабалар Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам орозо деп ойлошкон. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам андан бир жыл мурун Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ошол Аббакырды ажылыкка жөнөтүп атканда айткан болчу. Кимде ким Арафат күнү жана Зулхижжа айынын 9 күнү. Билесиздер бизде да Арафат, Арафат бүгүн Арафат деп айтылып калат го. Эртең айт дегенден бир күн мурун. Ошол Арафат күнү Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат, кимде ким орозо кармаса дейт. Орозо кармаса бир жыл мурунку жана бир жыл кийинки күнөөлөрдүн кечилишине себеп болот деген. Ошондой улуу ибадат бар. Аны ошондой улуу бир сүннөт амал бар. Ошол сүннөткө амал кылып пайгамбар өзү дагы орозо окшойт деп ойлошкон. Ушунчалык көп ибадат кылгандыгы үчүн. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзү орозо эмес экенин билдирип, күн батарга аз бир убакыт калганда бир сахаба Лабан деп коет, ал убакта сүт алып келгенде, пайгамбарыбыз сүт ичкендигин көрүшүп, а пайгамбарыбыз өзү орозо эмес экен деп түшүнүшкөн да. Ошон үчүн алымдар айтат, ошол сүннөт ажыга келбегендер үчүн чоң бир улуу сүннөт болуп эсептелет. Ошон үчүн биз эртең айт дегенден бир күн мурун орозо кармасак, ошондой бир жыл мурунку жана бир жыл кийинки күнөөлөрдүн кечилишине себеп боло турган улуу бир сүннөт ибадат бар. Арафа күнү. Биздеги арафат деп адамдар арасында бири бирибизге тамак берген ошондон калган. Биздин ата бабаларыбыз ошол күнү орозо кармап, андан кийин ооз ачарда бирин бири тамак берип, бирин бирине ооз ачарга чакырып, бири бирине тамак узаткан ошондон калган. Бизде ошол арафат деп айттан бир күн мурун ажылар ушул жерде дуа кылып турган күн болуп эсептелет. Андан кийинки күндө эгерде исламдагы курбан айттын мындайча айтканда бир хикматын, философиясын карап көрө турган болсок, Аллах таала ушул жерде туруп ушул Арафа күнү, Зулхижжа айынын 9 күнү күнөөлөрү кечирилген адамдардын урматында ушулардын кубаныч, курсанчылыгын дүйнөсүнө эртеси күнү тең бөлүшө турган кылып дүйнөсүнө курбан айттын майрамы кылып койгон. Жата калса кедей кембагалдар да курсант болсун деп курбандыктарды союп, эт таркатылып, садака кылынып, бүт дүйнөсүндөгү мусулмандар курсант боло турган майрам кылып койгон. Майрам ушул күнү Арафат күнү, андан бир күн мурун Арафатта күнөөсү кечирилген адамдардын урматында. Ошон үчүн айтылат шариятыбызда. Шариятыбызда күнөөлөр кечирилген күн, тобабыз кабыл болунган күн, ошол күн ар бир күн биз үчүн майрам. Тескерисинче Аллахым өзү сактасын, күнөө кылынган күн бул. Жаман иштерди жасаган күн биз үчүн эң кайгылуу, эң азап күн болуп эсептелет. Себеби дегенде биз Аллахка күнөө кылып атканбыз. Аллахтын тыюу салган нерселерин жасаганыбыз үчүн эң аянычтуу, эң оор мусыйбат күн болуп эсептелет. Ал эми мусулман үчүн ар бир тоба кылган күн, ар бир күнөөлөр кечирилген күн майрам болуп эсептелет деген. Азыр мен айтайын дегеним, жогоруда коюлуп турган таш, аны ошол өкмөт белги катары, ушул тоодо турганда белги катары койгон, бирок адамдар илимсиздиктен, билбестиктен ошол тоого чыгышып, ошол тоону өөп, жада калса ошол ак красканы капкара кылып шахмар болуп кир деп кеткенге чейин сүртүп, сыйынышып, ошол жака чыгып алып намаз окуп аткандар бар. Бунун баардыгы пайгамбарыбыз көргөзүп кеткен сүннөткө ылайыксыз. Ошондуктан сиздер азыр түшүп, болгону сүрөткө түшүп, ал жака чыгыштын кажети жок. Себеби пайгамбар ал жака чыккан эмес, ажылыкта чоң бир таштын жанында туруп дуа кылып кеткен. Ошон үчүн түшүп, түшүп, тош немеде жогоруда турган таш жогоруга чыккан. Ал эми пайгамбарыбыз өзү кайсы таштын жанында туруп күн батканга чейин дуа кылып турганы ал белгисиз, айтылбай калган. Айтылбай калган ал таш. Бирок ушул тоондо туруп күн батканга чейин дуа кылып турган деп айтылат. Балким дагы бир хикмати ошол, балким ошол таш азыр белгилүү болгондо кийин курулуп калган жөнөкөй ташты адамдар эмне кылып атат? Балким ал ташты дагы андан бетер дагы бир шариятка ылайыксыз балким кээ бир нерселер аткарылышы мүмкүн эле бул. Үйлө алып кетип калат. Курбандык ушул жерге чалганбы? Ушул жерде болгон. Жок, курбандык ажылык амалдары боюнча жана жогоруда айткандай Зулхижжа айынын 9 күнү адамдар Арафатка турушат, андан күн батканга чейин ушул жерде турулат. Дагы бир ажылыктын дагы бир өзгөчөлүгү Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам күн батканга чейин дуа кылып, шам убактысы, күн батканда шам убактысы болот го. Шам убактысы болгондо шам намазын окубастан туруп, мындан кийинки келе турган Муздалифа өрөөнүнө карап жөнөп кеткен. Сахабалардан бири Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам келип, "Я Расулуллах, ассала ассала" деген. Намаз, намаз деп, багымда шам намазы магриб болду деп айтканда Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам "Ассала амамак" деген. Намаз алдыңда деген.
Андан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзү ошол Муздалифага баргандан кийин бир азан, бир камат менен шам намазы менен куфтан намазын бириктирип бир убакытта окуган. Бул ошол ажылыктын башка убакыттардан айырмаланган өзгөчөлүгү, ажылыкка гана тиешелүү бир өкүм болуп эсептелет. Андан кийин ошол 9 күнү күн баткандан кийин барып Муздалифага түнөп, 10 күнү ошол Муздалифадан таш терип алып, Мина өрөөнүнүн ар жакта Жамарат деген жерге барып, шайтан катышаткан жерге ташатылат. Биринчи күнү 7 ташатылат. Андан кийин ажылыктын тавафын, ажылыктын Сафа Марвасын бүтүрүп, андан кийин келип курбандык чалынат. Ажылыктын тартиби боюнча курбандык чалынып, курбандыктан кийин чачтарды алдырып, кыскартып, ихрамдан чыгып, андан кийин 3 күн бою Минада түнөп, 3 күн бою андан кийинки күндөрү 21-21ден 49, жалпы 49 ташатылат. Ал эми Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын өзү сүннөтү боюнча Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам 12-чи күнү ажыларды уруксат берип, бардык ажыларды Меккеге түшүргөндөн кийин Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам өзү 13-чү күнү дагы түнөгөн. Ошон үчүн сүннөт мустахаб болуп эсептелет. 13-чү күнү дагы түнөп Минада. Дагы эртеси күнү дагы 21 ташатып, жалпысы Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам ажылык кылганда 70 ташаткан. Ошон үчүн албетте бул пайгамбарыбыздын ажылыгы кабыл болунган ажылык. Пайгамбарыбыздын ажылыгы толук ажылык болуп эсептелет. Ошон үчүн ажылыкка келген адам мүмкүн болушунча сүннөттөрдү, мустахаб амалдар болобу, бардыгын толук аткарганга аракет кылышыбыз керек. Ушундай кайра энеден жаңы төрөлгөндөй, кайрадан жаңы төрөлүүнү Аллах Таала бизге насип кыла тургандай улуу ибадат болгондуктан ошол күнү толук ажылыкты аткарып амал кылганга аракет кылышыбыз керек. Себеби шайтан сиз менен бизди жөнөкөй убакытта азгырган. Мына ошондой моменттерде дагы бизди жоңойбойт сиздер менен бизди. Көп жылдар бою тажрыйба катары айтам, адамдар ажылыкка келген убакытта ушундай жакшы бир сезим менен, үмүттөр менен келет. Кудайдын ушундай бир шайтандын баягы күчтүүлүгү, бир азгырыгы менен ажылык башталган күндөн баштап көпчүлүк адам ушундай кылса деле боло берет экен деген адамдар көбөйүп келет. Пайгамбарыбыз кандай кылган эле, кандай кылганда менин ажылыгым толук пайгамбарыбыздыкындай ажылык болот эле деген адам азайып калат. Ушундай кылса деле боло берет экен деп кээ бирөө Минага жатпай деле кете берет, кээ бирөө таш барып атпастан бирөөгө аттырып салып уккандар деле боло берет. Албетте ал шарыятта берилген уруксаттар, бирок ар бир адам Аллах Таалага ажылыгым кабыл болсун деп үмүт кылабыз. Ал эми албетте шек күмөнсүз бул кабыл болгон ажылык пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ажылыгы болуп эсептелет. Ошон үчүн ар бир жасаган ишибизди ажылыкка келгенде Аллахым ажылыгымды кабыл кыла көр, кемчилдиктер болсо өзүң кечиргин деп көп көп дуа кылабыз. Аллах Таалам сиздер менен биздерди баарыбызды фарз ажылык амалдарын аткар элек болсо, фарз амалдарын аткарып, андан кийин аткаргандар болсо, кийин дагы келип ажылык кылып кеткенде кайра кайра ажылык кылганды Аллах Таалам насип кылган болсун. Себеби дегенде Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам өзүнүн бир башка бир мурак хадисинде айтат: 5 убакыт намаз бир намаз экинчи намаздын арасында күнөөлөрдүн кечирилишине себеп болот. Бир орозо экинчи орозонун аралыгында күнөөлөрдүн кечирилишине себеп болгондой, ажылык дагы бир ажылык экинчи ажылыктын ортосунда күнөөлөрдүн кечирилишине себеп болот деген. Умра дагы бир умранын экинчи умранын аралыгында кечирилишине себеп болот деген. Ошон үчүн биринчи албетте фарызды аткарганыбыздан кийин көп көп дуа кылыш керек. Аллахым көп көп чакырсын деп дуа кылыш керек. Көп көп умрага келейин, көп көп ажылыкка келейин деп дуа кылышыбыз керек. Бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам бизге көрсөтүп кеткен сүннөт болуп эсептелет. Рахман тоосу, мээрим тоосу, адамдар ушул тоону Арафат тоосу деп адамдарга көп таркалып калган. Негизи чындыгында Арафат бул өрөөн болуп эсептелет. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай чоң кызыл белгилер, сары белгилер менен чектелип турган өрөөн, аябай бир чоң бир өрөөн. Бул жерде дагы бир Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын пайгамбардыгы, келечектен дагы бир жөнүндө кабар бергендигинин дагы бир белгиси: Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам менен 100 000 гана сахаба ажылык кылган. Тагыраак айтканда 100 000 сахаба ушул тоонун гана тегерегинде болот. Бирок азыркы күндө 6 миллион, 7 миллион адамдын ажылыкка келип аткандыгын Пайгамбар ушул кезде көрүп турган сыяктуу ушул өрөөндүн бардык чегин көрсөтүп кеткен. Ушул хади Арафа, мынал Арафа ва куллу Арафа деп Арафаттын чегин Пайгамбар көргөзүп кеткендиги Пайгамбарыбыздын дагы бир келечектен кабар бергендигинин чоң бир белгиси турат да. Бул жерге ошол келгенибизден максат бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам ажылык жасаганда кыбла мынал тарапта болот. Ушул кыбланы карап күн батканга чейин ибадат кылып дуа кылган жери болот. Жанагы Каабадагы карандаш жөнүндө да айтып кетсеңиз бир аз. Эми биздин азыр мисалы бул жерлерге келип атканыбыздан максат дагы Арафаттын ажылыктын эң чоң негизги эрежелеринин бири деп эсеп айтып атпайбызбы? Ошол сыяктуу эле Кара таш, азыркы Каабаны барып дагы ал жерге 7 жолу айланып ибадат кылып аткандыгыбыз, ал жерге барып намаз окуп Каабаны карап окуп аткандыгыбыз кээ бир мусулман эмес адамдар, башка дин душмандары үчүн адамды мусулман адамдарга кээ бир күмөндөрдү
чек туудуруп, башка диндегилер дуалга сыйынып аткан сыяктуу, же креске сыйынып аткан сыяктуу эле мусулмандар силер дагы Кабага сыйынып атасыңар, Караташка сыйынып атасыңар дегендей суроолорду берет. Анын негизги биздин исламдагы Кабанын орду аябай жогору турат. Себеби дегенде ал жерде бейиштен чүрүлгөн нурлуу ак таш болгон кара таш турат. Кыямат күнү кайрадан асманга көтөрүлүп кете турган таш турат. Ар бир ошол жерге келип зиярат кылган адамды, ибадат кылган адамды кыямат күнү Аллахтын алдында күбөлүк өтөт деп айткан. Ошондой фазилеттүү таш турат. Бирок ошондой фазилеттүү таш тургандыгына карабастан Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде Кабанын алдында туруп айтат. Мусулман адамдын каны дейт. Ушул Каба канчалык ыйык болсо дагы андан кымбат турат деген. Андан ыйык мусулман адамдын каны деген да. Ошон үчүн биз азыркы Кабага сыйынуу же азыркы Кабага ибадат кылуу деп эсептелбейт. Биз болгону шариятыбызда Аллах Таалага ибадат кылабыз. Жалгыз Аллахка гана дуа кылабыз. Болгону ибадатта шарияттагы ибадаттын бир тартиби эрежеси катары гана аны аткарабыз. Шариятта дүйнө жүзүндөгү мусулмандарга тартип катары Кабаны карап намаз оккандай эле, кыбланыбызды карап намаз оккандай эле Кабага келген адам жети жолу айланып аткандыгыбыз, Кабага карап дуа кылып аткандыгыбыз бул ибадаттын тартиби эрежеси катары деп кабыл алабыз мусулман адам. Ал ташка сыйынуу же ал ташка ибадат кылуу деп эсептелбейт шариятта. Thank you.